Урматтуу төлөстүктөр, урматтуу жаштар, аксакалдар, мына бүгүн биз, Кудай буйруп, Каракол шаарында ушу дөөлөстүк агабыз болгон бир агабыздын отелинде, Карагат отелинде отурабыз. Жанымдагы аксакал бул улуу, урматтуу биздин Төөлөстүн эң сыймыктуу аксакалы Акешала Иманов болот. Бул киши жөнөкөй эле аксакал эмес, бул киши профессор, педагог, канчалаган жылдары Кыргызстанга, кыргыз элине ушул кыргыз тили боюнча, кыргыз тарыхы боюнча 220дан ашык илимий, тарыхый ушундай илимий чыгармалардын үстүнөн иштеп, илимий китепчелерди жазып, кыргыз элине кызмат кылган аксакал. Бүгүн ушул Төлөс элине жакындан тааныштыралы деп, Кудай буюрса, кичине колдон келишинче. Акеш, мына биз алыстан келдик, мына Ноокаттын төлөстөрүнөн келип, ушул аксакалдардын, айыл өкмөтүнүн, ошол жердеги жергиликтүү кеңеш депутаттарынын, бүт ошо жашоочулардын сизге салам алып келдик. Ошо тууганчылык жөнүндө бир кеп салып берсеңиз. Тууганчылык деген эмне өзү? Ай балам, тууганчылык деген бүтүн бир элдин ичиндеги каны бир, жаны бир, каны бир, жаны бир, тилеген тилеги, көздөгөн максаты бир, бири бирине жакшылыктан башканы каалабаган, өзү Кудайдан, Алла Тааладан жер башына эмнени тилесе, ошо бир туугандарына ошону тилеген адамдарды бир тууган дейт. Бир туугандар бул Кудай кошуп койгон түбөлүк ажырашуу, биригүүдөн, ынтымактуу болуудан башка жолду буйрубаган, ажырашып бөлүнүү дегенден өтө алыс болгон, ошо бир бүтүн элдин ичиндеги уюткан коргошундай бекем биримдикте турган адамдарды бир туугандар дейт, балам. Бир туугандын баркына жетиш үчүн жакшынакай турмуштук билим керек, турмуштук билим. Бир туугандар жөнүндө ата бабанын ыйык салтын билиш керек. Бир туугандыкты кадыр баркын көтөрүш үчүн чыныгы адам деген эмне, чыныгы адамдын эң мыкты, жогорку касиети адамгерчилик. Ошол адамгерчилик менен, жан дили менен сыйлап, урматтап жүргөн адамдарды бир туугандар дейт. Кудайым ушу бир туугандан ажыратпасын. Бир тууган деген эмне? Ал бир тууган болгондо эле бири бирин көтөрүп эле, биринин колуна бири жардам кылып, бирдеме салып берүү эмес негизи. Эң негизи ошонун пейилинде, ниетинде, аң сезиминде, аң сезими, орусча айтканда, мындай бир рухунда. Бир тууган үчүн адамдын руху таза болуш керек. Бир тууганды бекем сакташ үчүн сөздүн маанисин түшүнүш керек. Сөз деген эмне? Сөз баарынан кымбат. Чоң чөйрө бар. Ошол 31-чи келгенде ушул зданиянын кожоюну да келет, Марат деген дөөлөс. Бу дагы илгерки аты Жаңгыз Өрүк деп койчу эле, кийин Талап деп ат коюп койду. Карагат районунун Кызыл Суу деген борборунан ары чыкканда бир айыл бар, ошол жердин. Бу да келет. Анан өзгөндүк бир тиги атаң карасаң да, бир мурда министерство юстицияда зам болуп иштечү эле, азыр экономика институтуна которулуп кеткен экен. Улук деген жигит. Булар да келет. Алар жаштар. Анан. Ат башыдан бир эки дөөлөс келет, бирөө ошо уюштуруп жүргөн ичинде. Мен ага кошумча айтканмын. Талант табабы? Чөйрөңөрдү, жок, бөлөк, чөйрөңөрдү кеңейткиле. Могу биздин дөөлөстүн ичинен байкап көрүп жүрөм, өсүп келаткан жаштар бар экен. Мына силер ошо өсүп келаткан жаштарды тарткыла могу кругуңардын ичине. Кругуңар азыраак болуп атат, көбөйткүлө. Эң негизги максат мынабу кыргыз элинин биримдигин чыңдоо биздин. Анан ошол элдин ичинде бир тууганчылык. Кыргыз эли бүтүн бир эл, бир бүтүн. Ошол бир бүтүн элдин ичиндеги бир туугандар жанакы Дөөлөс, Саруу, Мундуз дегендердин баардыгы ошонун ичиндеги бир туугандар. Муну бири биринен ажыратпай, кыргыздын ынтымагын бекемдөөнү биринчи максатка коюп, анан өзүбүздүн бир тууганчылыкты, бир тууган деген бир тууган да, бекемдеп, кийинки өсүп аткан тукумга бир жакшы жол салып кетели. Бир тууган деген эмне экен, ошону көрсөтүп, бир туугандын баркын билдирип кетели деген ниетте биз азыр. Уктуңарбы? Ооба. Ушул негизи анан эми чоң жыйын болот. Жыйналып атат. Бул алтайлыктар менен кандай байланышып калдыңыздар, алтайлык дөөлөстөр менен? Алтайлык дөөлөстөр менен жанакы Алтай Акайкине деген бар болгон. Ооба, мен байланыштамын. Ошол жанагы Акаевдин тушунда келип, Бакиев тушунда келип кетип аткан. Анан ошол дөөлөс экенин таап, аны менен ноокатта да болдук Акайкине менен. Уркия Салиманын 100 жылдыгыда. Аялын ала келген экен адагы. Уркуя эженин 100 жылдыгында ноокатта барып, Маматалынын үйүндө конуп жатып, эртеси чоңдор менен болгон жалпы чогулушту өткөзүп, анан салтанаттуу жыйындын баарына катышып коюп кетип, ошондон баштадык. Анан кийин тиги белекип болуп, анан ошо тиги Алтай кинени атай менен таптырып, анан чакырып келтирип, баары чогуу болуп, ошондон бери анан Алтай менен байланышып калдык. Байланышыңыз бар экен. Байланышыбыз бар. Эми бизди да чакырып жүрөт, жаштар барып келер. Буюрса. А мен бара албайм, мен жолго. Иштеген экенсиз Мургапта, жерге. Ал жерде дөөлөстөр барбы экен? Жок. Жокпу ал жерде? Ал жерде дөөлөстөр жок. Төө ашуунун бул жагында кимдер байланышып турат? Талас облусу, Чүй облусу, Ысык Көл, Нарында байланышып турасыздар дөөлөстөр? Баардыгы менен. Ошол Таласта дөөлөстөр жок. Бирок Талас шаарын негиздеген төөлөстөр болгон. Телес да дөөлөс, телес, араба, телега, телестен алынган. Таластын саруусу бизге тууган эмеспи? Жок, башка уруу, бирок жакын жүргөн, дөөлөс менен ажырашпай бирге. Ал өзүнчө чоң тарых бу дагы. Анан ошондон улам, балам. Лепешка. Тиги эмнени айтайын деп келаттым эле. Чыгылып биз дөөлөстөрдү табыштырганын эң биринчи башталышында мен силерге эле ачык айтып коеюн. Ошону мен баштадым, анан Муктарга мен ыраазымын. Аябагандай ушундай намыскөй, бир тууган дегенде мыкты жигит экен. Муктар Бостонбаев. Анан Муктар улантып, анан биз баардык ким мыкты болсо, мен карыган киши, анан бийликти ошо.